Ысык-Көлдөгү Каракол эңилчек өрөөнүнө сөөк ашуусу менен Жетегүз районуна калыңдыгы 50 сантиметрден ашкан кар түштү. Бирок ага карабай жолду кардан арылтуу иштери ыкчам жүрүп, учурда каттамдар ачык. Бул Ананиодон баштап, белки түп районуна чейин дагы 20-25 сантиметрдей кар жаап, бул кече кечкисин жаады да. Бүгүнкү күндө дагы аяктан 2 МДК, 1 автогрейдер иштеп, жанагы тайгакка каршы материалдар чачылып атат. Бийик тоолу келген нарында көлгө караганда кар азыраак. Долон жана кызар ташууларында жаткан кардын калыңдыгы 8-10 сантиметрди түзөт. Жолчулардын үмүт менен иштеп, жол ачык. Азыркы убакта бизде Нарын облусундагы ашуу белдердин баарында кышка карата даярдыктын баары камы көрүлгөн. Инертий материалдын баары жана подсыпаемый участоктордун баарында даяр, техникаларыбыз даяр. Ал эми Ош облусундагы Алай районунда кар бар. Анын калыңдыгы аймактын борборунда 2-3 сантиметр болсо, чоң Алайда 10 сантиметрге чейин жетет. Жалал Абадта болсо кар жок. Көчкү түшчү кооптуу делген аймактарда тиешелүү чаралар көрүлүп жатат. Толук даяр жол техникалары. Анан дизелди күйүүчү майдандан корун камдоо транспорт министрлиги тарабынан ишке ашырылган азыркы күндө. Анан ошол ашуу участкаларына инерттик материалдар жеткирилип берилген. Баткен облусунда болсо кар жок болгондуктан жол ачык. Ал эми Таластагы Өтмөк ашуусунда кар жатканы менен каттам ачык. Ош Бишкек жолундагы ашууларда дагы кар бар. Төө ашууда 57 сантиметрге чейин. Ала бел менен Көк белде дагы кар болгону менен каттам өз нугунда иштөөдө. Гүлнара Касымбекова, Азамат Кыдыртоктоев, Коомдук 1-канал.